Махамат Ибрагимов Кадамжай районунун Кыргыз Кыштак айылынын тургуну. Күнөскана иштетип киреше тапкан багбан дээрлик 5 жылдан бери лимон өстүрөт. Чакан күнөсканадан жылына 1 тоннадан ашык түшүм алат. Лимон отурганы мына 4-5 жыл болуп калды. Былтыр эми жакшы болгон экен. 1 тонна ашыгыраак болду. Эми кичине бала чака тиричилик дегенде студенттер бар, кыздар бар. Шоларды өндүрүп өстүрүп сеген. Bilen keçe su kişine vurgan ekan. Bil sal kameraga zато çoğun oldu. Allah'a şükür bultur mesela 80 so'mdan 100 so'mdan sattık. Bilen mana 200'den boldu 180'den sattık. Hem kişine trozaga jetip turат değil mi? Allah'a şükür jetkizgeniga bergeniga. Эмгекти сүйгөн багбандын чакан бакчасынан Колпонай көчөтүн да кезиктирсе болот. Аз өлчөмдөгү көчөттүн түшүмүн дыйкан азырынча сатыкка чыгара элек. Бирок эң башкысы киреше таап үй бүлөсүн гана бакпастан элге таза азык бергенге салымын кошууда. Андыктан аз аянттагы жерден көп киреше табууну каалагандарга бул тармакта сунуштайт. Keçe sentyabrda, avgustda ektik. Bana aldığımız düşün bol odat. Pazarga çıkmasagan ballar nevreler terip jeş odat. Selerge hem son makul görem, seler hem kıgıla. Kıyınçılığı yok. Kışında kişen hem yeşte appak kar olsa içkeride kökmök bar caz bolup turat. Kişen özüne hem yes alasın. Pazar uçardan malı ukurop, sukurop, riceske piyazlar bar. Hep kışı menen hem zelin jep çıkarsınlar özüne, hiç kıynalbaysınlar. Eşikte qarasаңыздар, күн суық. Бул жерде кадимкидей жаз. 10 жылдан бери цитрус өсүмдүктөрүн өстүрүү менен алектенген Бурул айым багбанчылыкты мыкты өздөштүрүп калган. Багбан айымдын күнөсканасында лимон, мандарин жана банан сыяктуу жемиштердин көчөттөрү бар. Банан дагы 3 жылда бир мөбөсүн салып жетилеткен. Бул былтыр салынган банандын астынан чыккан көчөтү, банан салган көчөтүнү алып койгондон кийин астынан ушундай дагы өзүнүн астынан көчөт чыгарат экен. Баткен облусунун Кадамжай району агрардык аймак болгондуктан жергиликтүү элдин басымдуу бөлүгү дыйканчылык, багбанчылык менен алектенишет. Негизинен бак өстүрөт, ошондой эле өзгөчө соңку убактарда күнөсканага көбүрөөк көңүл бурулууда. Кондуз Жоробекова, Жыргал Абдижалил уулу, Ала Тоо 24, Баткен облусу.